талантуу кинорежиссер, сценарист, прозаик катары чыгармачылыгы менен өзгөчөлөнгөн кеңири чыгармачыл диапазонго ээ Геннадий агай менен кайсы мезгил, кайсы жер болбосун сыймыктанабыз. Белгилүү кинорежиссер Геннадий Базаров ден соолугуна байланыштуу президенттин колунан мамлекеттик сыйлык алууга катыша алган жок, бирок аземди Синалгыдан түз эфирде көрүптүрдү. Сыйлыкты режиссердин үйүнө барып тапшыруу вазыйпасы мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов менен УТРКнын башкы директору Кайрат Иманалиевге жүктөлгөн. Сиз кыргыздын сыймыктуу, нарктуу, салттуу карыясы, жакшы жашап атасыз, жакшы улгайдыңыз. Мына ар маданият кызматкерлинин жүрөгүндө, өмүрүндө куттуу из салып, аркаңызда эч качан унутулгус чоң-чоң эмгектерди жаратыңыз. Алган Манас ордениңиз кут болсун, сизге күч-кубат болсун, дем берсин. Кыргыз калкы үчүн, кыргыз бактысы үчүн жашап бериңиз Геннадиева. Геннадий Базаров улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу чыгармасынын негизинде тасманы болгону 23 жашында тарткан. Жаш адистин талантын байкаган Айтматов сценарийине режиссерлукту өз үстүнө таптыр. Кийин Каныбек Жаңылуу Буктурма Көчө бойго жеткендер үчүн жай, Айың Аномалия өңдүү мыкты тасмаларды жаратат. Режиссер келген конокторго үйдөгү иш бөлмөсүн көрсөтүп, илинген сүрөттөрдөгү жашоо сүртүмдөрүн баяндады. Это мы в Москве, когда только-только познакомились. А это старшая дочка, ой, младшая дочка, это внучка наша. Садыр Нургожаевичке чоң рахмат. Менин чыгармачылыгымды ушундай деңгээлге көтөргөн чоң рахмат балдар. Аман эсен болууга Кудай баарыбызды сактасын. Жаңы жыл жакшы өтсүн, жаңы жыл жакшы жыл болсун. Учурда Базаров УТРКнын кыргыз телефильм студиясында режиссер болуп иштейт. Пенсия курагында болгондо карабай 25 жылдан бери альтернатива деп аталган автордук көрсөтүүсүн даярдап келет. Байбичеси менен эки кыз, бир уулду тарбиялап өстүрүп, учурда алардын сый урматына бөлүнүп турган чагы. Эң мыкты фильмдер тартып атат. Кудай ушул кишиге бекем ден соолук берсин, узак өмүр берсин. Экинчи даражадагы Манас орденин алганы Геннадий Базаров үчүн дагы, ал иштеген кыргыз телефильм, жалпы улуттук телерадио берүү корпорациясы үчүн дагы чоң сыймык. Кыргыз Республикасынын эл артисти, кыргыз эстеринин искусствосуна эмгек сиңирген ишмер сыяктуу бир катар жогорку даражалуу сыйлыктардын ээси азыр 80 жаштан ашты. Быйыл анын 80 жылдык юбилейи жогорку деңгээлде белгиленди. Куттуу үйдөн кур чыкпайт дегендей, меймандар режиссердин китеби менен батасын алып качты. Сайфудин Мурзаев, Алмаз Нурмамбетов, Алатуу 24.